Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 12 сентябрь 2025 жыл мен сиздерге жаңы домдун 11 кабатынан сатыла турган 2 бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Ремонту сонун. Плюс 90-95% буюм тайымдар калат. Ремонту дагы жакшы, кыла турган жери жок, жаркыраган сонун квартира экен. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат. Эсин номери болсо, ушул видеонун экранында жазылып турат. Квартира менимче барыңыздарга жакса керек туугандар. Сонун квартира экен. Мына караңыздар. Жаркыраган жылдыздуу квартира. Дареги, мен турган жер туугандар бул Фрунзенский. Элитстрой курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Домдун аталышы Таберик турак жайы. Мына жакта болсо охрана воротасы бар, кирестер, парковочный месталары и генераторы, суу, лифт иштей берет, свет өтсө делечи. Нар жагы беседка, нар жагы детский площадка. Подземный паркинги дагы бар. Так, адреси болсо Алымбек Татка 139, Исламбек менен Атабек ресторанынын ортосундагы бир подъездүү жаңы дом. Ушул подъезд 11 кабат. Чыгып барыңыздар, маалымат берем. Өйдө тарабы сатылыш квартирасы 11 кабатта, анан өйдө тарабы чердак, анан кийин крыша. Ошону эске алып коюңуздар. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган квартирага дагы келип калдым. Сиздер 11 этажга чыгасыздар. Лифт бар, кыжылат болбоңуздар. 2 лифт иштейт экен. 11 этажга чыгып, мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Өйдө тарапта дагы чердак бар, анан кийин уже нар жагы мындай крыша болуп жабылган. Ошону да эске алып коюңуздар. Так, ошондо бул жерде азыр 2 комнаталуу квартира, аянты 56 квадрат метр, документтери бардыгы жайында, премиум класстагы өтө сонун домдордун бири. Мындай эконом класс жөнөкөй дом эмес да булчу. Сырттан караганда эле көрүнүп турат, мындай премиум класстагы сонун салынган жакшы домдордун бири. Так, эшикти ачып киргениңиздерде мына бул жак санузел, мына жак болсо кухня, мына жак болсо тамактан отура турган өзүнчө бир уголок, спальный, бул жак болсо зал. Же детский кылып коесуздар, карап көрөсүздөр эми өзүңүздөр. 2 комнаталуу квартира, аянты 56, суу, свет, газ, отопление бардыгы бар. Бардыгы иштейт туугандар. Вообще кыжылат болбоңуздар. Анан буюм тайымдардын бардыгы калат экен. Бардыгы калат экен. Эми төшөктөрдү, идиш аяктарды алып кетем дейт, калган 90-95% сиздерге калтырылат. Түшүндүңүздөр, а? Көрдүңүздөрбү? Ремонтторуна сөз жок. Жаркыраган жылдыздуу квартира экен. Холодильник калат туугандар, газ бар, плита иштейт, вытяжкалары бар дегендей. Суунун напору, неожиданно келип ачып атам. Эми бул жаңы домдордо, эски домдордогудай эмес. Өйдө тараптан напор башталат. Өйдө тараптан чыгып, анан ылдыйга кетет суучу. Ошону эске алыңыздар. Эми мына спальныйдан баштай берели, жүрүңүздөр. Вариант обмен жолдорун сурабапмын, ал жагын эсине чалып сурап көрүңүздөр өзүңүздөр. Болобу, болбойбу депчи. Балким унап калат, балким макул болбойт дегендей. Так. Радиаторлар, занёскалар атайын под заказ жасалган. Занёскалар дагы аз кымбат турат. Калат булар дагы. Айнек терезелери мына темир решеткасы менен. Бул жактан ошо Исламбек рестораны. Анан ошо бир кечки 6-ларда Кудай буюрса күн тиет дейт квартирагачы. Ошол жери деле жакшы. Сөт дегенде сартан кечке квартирага күн тие турган болсо, жайында жашаш вообще кыйын болуп калат. Өтө эле ысык болуп кетет да. Күн тийбегенде эле өзү мындай бир четинен жакшы. Ошол. Бул ошондо спальный болду. Жүрүңүздөр, эми чыгайлы. Эшиктери дагы мына кымбатынан, жандай хай-тек эмес, 3,5 миңдик, булар кыйла кымбат турат. Бул жакта мен детский комната катары эсептеп кое бердим. Ал жакта өзүнүн кичинекей балкону дагы бар. Радиаторлар бар. Бул жак ошо Исламбек рестораны. Нар жактан уже Акбура дарыясы, нар жак уже Восток дегендей. Айтайын дегеним, Акбура дарыясын неге айтып атам? Жайында салкын болот, чымын-чиркей жок.
Фрунзенскийди билесиздер, студент дегендер жок бул жакта. Мындай тынч да. Ошол. Так. Мына ошол буюмтайымдардын баардыгы Кудай буюрса калтырылат. Так, мына жаркыраган сонун квартира экен. Эми санузелине кезек келип калды. Киребиз. Баардыгы ушул жакта. Таптаза, сонун. Лайктан басыңыздар. Дос, таныш, туган, урук, группа, бүт бардык тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер азыр өтө көп. Квадрат метри 56, баасы канча дей турган болсоңуздар, $66,000 бааланды, плюс буюмтайымдар калат, ремонту жакшы. Эми $66,000 деп тура бербейт, эзи деле түшүрүп берет. Эзинин номери экранда жазылып, барыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар.